Дегендей, бул молдо мындай точка, чекит коюп койсоң деле болот, бирок ушундай. Ал эмес орозо жакын калганда, чакырыкка барганда эле эки молдо отуруп калсаң, ушинтип айттыңыз, биз мынтип айттык, анан мынтип айттыңыз, мынтип айттык, чекит кое элеш керек го акыры. Анан ошого бири бирине тийишип аткан, башка деп аткан, сен ушинтип айтып койдуң деп күнөөлөп аткан эле молдо. Бизде ушундай молдо, калк ушундай эл болобуз. Биринчиси ضابط الإفطار في الطعام والشراب والتداوي. Адам дарыланганда, тамак ичкенде, суусундук ичкенде ооз кайсыл учурда ачылып калат? Дары ичкенде ооз ачылат, суусун ичкенде ооз ачылат, анан тамак жегенде ооз ачылат. Ушул үчөөнү бир жактуу карайбыз. Ушул үчөөндө кайсыл учурларда ооз ачылат деген. Андан кийин жыныстык мамиле боюнча ал өзүнчө кетет, ал өзүнчө каралат, түшүнүктүүбү? Демек, дарыланганда, суусундук ичкенде, тамак жегенде, ушул үч маселеде ооз ачылуунун эрежеси кайсылар? إن الفطر إنما يحصل إذا وصل شيء من المفطرات إلى جوف المعتبر من المنفذ المعتبر وصولا معتبرا مع ارتفاع الموانع. Беш шарт. ولا فطر إذا فقد شيء من هذه الخمسة. Ушул бешөөнүн бирөө жок болсо, ооз ачылбайт. Бешөө толук табылганда ооз ачылат. Азыр ушул беш нерсени ушул сабакта окуп, үйрөнүп, түшүнүп алсак, биз анда бир өмүр жыргаган болобуз. Айтат, биринчиси: биринчиси, ооз ачыра турган нерселердин бири жетсе дейт. Суу, тамак, дары, бир нерсе жетсе ушул. إلى الجوف المعتبر. جوف деген көңдөй. Ооз ачуу бизге көңдөйгө жетсе, мисалы, сууну алып туруп колуңа сүртсөң, көңдөй эмес да, бул ооз ачылбайт да. Демек, инсандын ичинде көңдөйлөр бар: ичегилер, ашказан, кекиртек сыяктуу. Ошол көңдөйгө жетиш керек. Биринчиси, ооз ачыра турган нерсе болуш керек. Аба кирип кетсе, ооз ачылбайт ага, мисалы үчүн да. Демек, атайын белгилүү болгон бир нерсе кириш керек. Экинчиси, ошол нерсе этибарга алынган, биз көңдөй деп билген нерсеге кирген болуш керек. Түшүнүктүүбү, туугандарым? Экинчиси. Үчүнчүсү: من المنفذ المعتبر. Этибарга алына турган, кире турган жерден киришкен болуш керек. Ооздон кириш керек же мурундан кириш керек же көчүктөн кириш керек же ошого окшогон бир жерден, белгилүү бир жерден, көрүнгөн жерде. Мисалы үчүн, жанагыдай колуңду сууга салып отурсаң, колуңда тешиктер бар да, чоң чоң тешиктер бар. Ошол тешиктерден суу кирет, анан орозо бузулбайт, анткени бул тешиктер адаттагы этибарга алынган канал деп айтылынбайт кире турган. Көрдүңөрбү? Биринчиси, ооз ачыра турган нерсе болуш керек. Экинчиси, ошол жанагы белгилүү бир көңдөйгө, көңдөйчөгө кириш керек. Үчүнчүсү, белгилүү бир жолдор менен кириш керек. Төртүнчүсү, وصولا معتبرا. Ошол жеткен этибарга алган жетүү болуш керек, анткени этибарга алынбаган жетүү болуп калат. Мисалы үчүн, жанагы кыздардын мончогу бар, кызыл мончоктор, билесиңер, чакан ушундай данектей болгон. Ошону бисмилла деп жутуп берсең, орозоң бузулат, таш болсо деле. Бирок жипке байлап салып туруп, кайра жип менен тартып алсаңычы, ал бузулбайт орозо. Демек, жеткен жок деген сөз. Түшүнүктүүбү, туугандарым? Демек, этибарга алынган жетүү болуш керек. Анан مع ارتفاع الموانع. Ошол орозону тосо турган тоскучтардан алыс болуш керек. Мисалы үчүн, эсинен чыгып суу ичип алды, орозо бузулбайт буга. Бирок адашып ичип алды, эсинен чыккан жок, орозо бузулат буга. Демек, ушул бешинчи шарт. Ушул беш шарт жакшылап үйрөнсөк, анда ошону жакшы билген болобуз. Дайыма илим алганда, илимдүү менен илимсиздин айырмасы эмнеде? Азыр илимсиздер көп аябай, бирок маалыматы көп да. Маалыматы көп бул илимдүү деп айтылынбайт, бул информациясы көп деген эле сөз. Кээде чоң эле, мисалы үчүн, мени бирөөлөр чарчатып коет да, информация көп айтып, каяктан билип алган дейсиң. Бирок ал илимдүү айтылынбайт. Илимдүү менен маалыматы көптүн айырмасы: илимдүүдө илим аз болушу мүмкүн, бирок ошол илим порядкага түшкөн илим, порядкасы менен кеткен илим, такталган илим, мындай мындай кылып кеткен. А беркиники маалымат, ал жөнүндө топтолгон мындай бир буюм, мындай бир сундуктай эле сөз, тартиби, баш аягы жок. Илимдүүнүкү илими эрежелери менен билет, эмне үчүн мындай дегенге жооп берет. А илими жок эмне үчүн мындайга жооп бере албайт, ал маалыматты гана билет, мындай болот, мындай болбойт деп. Азыр интернеттегилер, телевизордон чыгып аткандар, башкалар, оозу толуп, түкүрүп чачырап сүйлөп аткандар, көбү маалыматы барлар. Демек, биз ошол беш нерсени окушубуз керек. Биринчиси: الجوف المعتبر. Бул этибарга алынган көңдөйчү кайсыл эмне? فلا يحصل الفطر بما وصل الى داخل الجسم في غير الجوف المعتبر. Эгерде биз көңдөй деп этибарга алынбаган жерлерге бир нерсе кире турган болсо, алар орозону бузбайт. Мисалы үчүн, эркек жыныстык мүчөсү бар. Эркек жыныстык мүчөсү ушунда тешиги бар. Тешик бар жокпу, зара чыга турган. Ошол жерге суу киргизсе, мисалы үчүн, эме менен мындап суу киргизсе, ага орозо бузулбайт, анткени ал көңдөйгө кирип атат. Бирок көңдөйдө кичине көңдөйчө бар, каналча бар, бирок ал этибарга алган көңдөйчө эмес да. Түшүндүңөрбү? Этибарга алынган көңдөйчө эмес ал. Демек, кайсыл көңдөйчө? Биринчи ашказан. Ашказан бизде көңдөй эсептелет. Ашказанга жетсе бир нерсе, демек, орозо бузулат. Экинчиси халк, кекиртек. Ооздон киргенде кекиртек. Мына ушул алкым, мына ушул бизде көңдөй. Үчүнчүсү ал ама, ичегилер. Мисалы үчүн, көчүгүнөн клизма кылса, орозо бузулат, анткени ичегинин чоңу ошол. Барып наракка барып, клоакада балам түкүн деп, о, канча метр жүрө берет ичеги деген. Ичеги ал көңдөй. Демек, ашказан көңдөй, ичеги көңдөй, андан кийин эмне? Кекиртек. Мына ушул көңдөй. Мына ушуларга жетиш керек бир нерсе, а жетпесе болбойт. وأما الأجواف الأخر في باطن الجسم فما كان له مسلك إلى أحد هذه الثلاثة، بحيث إذا وصل شيء من الخارج إلى هذا الجوف وصل إلى أحد هذه الثلاثة عادة يأخذ حكمها. Эми андан башка көңдөйчөлөр бар. Өпкөнүн көңдөйчөсү бар, жүрөктүн көңдөйчөсү бар же болбосо көкүрөктүн көңдөйчөсү бар да, мисалы үчүн, жана үчөөнөн башка. Булар аркылуу жанагы үчөөнө жете турган болсо, азык түлүк же суу, бир нерсе, анда булар да ошонун өкүмүн алат. Эгер ага жетпей турган болсо, өкүмүн албайт. Мисалы үчүн, эркек жыныстык мүчөсү аркылуу сууну киргизсе, ал табарсыкка чейин барышы мүмкүн. Деп үйлөп отуруп, шланга менен үйлөп отуруп ичсең, ошол менен табарсыкка чейин барат. Бирок табарсык ашказанга келбейт экен, келбейт экен ашказанга. Мен доктур эмес, бирок ушундай айтыптыр биякта. Демек, аяка жетпейт. А бирок башка көңдөйчөлөргө барса, ошол көңдөйчө аркылуу жанагы үчөөнө кире турган болсо, демек, ошонун үчөөнүн өкүмүн алат деген сөз болот. Андай болбосо, өкүмүн албайт. Демек, ашказанга, кекиртекке, ичегиге киргизбей турган, барып тупикте калып кала турган болсо, ошого окшогон бирнеке болсо, анда бул өкүмүн албайт. Ал жака жеткен нерсе орозону бузбайт. Экинчиси ал манфаз ал му'табар, этибарга алынган жол. Ошол жерге бара турган нерсе дагы этибарга алынган нерсе менен барыш керек да. Биз ошол бара турган жер этибарга алыныш керек. Биз шарият боюнча ошол тешик, ошол жол, ошол канал деп этикадка алган нерсе аркылуу барса гана бузулат. فلا يحصل الفطر بما وصل إلى الجوف المعتبر من منفذ غير معتبر. Ашказанга, мисалы үчүн, кээде бир нерселер кирип турат да. Мисалы үчүн, биз эртең менен ооз бекиттик, бирок түшкө чейин ашказанга денедеги башка бир нерселер айланып кире бериши мүмкүн. Түшүнүктүүбү, туугандарым? Өзүнүн жолу менен, башка менен же болбосо өт деген бир нерсени иштетип иштетип кайра бериши мүмкүн. А биз орозо кармап атабыз, бирок өт ишин кыла бериши мүмкүн дагы, ашказанга кирип аткан болушу мүмкүн. Бирок кекиртек аркылуу кирген жери жок, бирок ашказанга кирип атат. Мына ушул орозону бузбайт, мисалы үчүн. Денедеги тешиктер көп аябай. Колубузду жакшылап карасак, бар тешиктер. Мисалы үчүн, кулактын тешиги бар, көздүн тешиги бар. Мисалы үчүн, көздүн дагы бир жака өтөт башка бир нерсе. Кээде көзүңө бир нерсе койсоң, таңдайыңын дамы сезип калышың мүмкүн. Түшүнүктүүбү? Бирок көздөн адам курсак тойгузбайт да. Адатта көз эчтеке эмес бизде. Эгерде көзүңө сурма койсоң, ошонун дамын алкымдан татып алсаң, анткени көз аркылуу мурдуңа кириши, башка кириши мүмкүн. Бирок бул адаттагы азык киргизе турган жер болбогон себептен, бул аркылуу кирген нерсе орозону бузбайт, көз аркылуу кирген нерсе. Же мончого кирсең, мончодо жанагы буга киргенде, буудан бул жака кирип, денеңе нымдуулук биз билбейбиз, бирок кирет. Ал орозону бузбайт, анткени алар кирип аткан жерлер эшик эмес, тешик алар жөн эле. Бизге эшиктен кирген болуш керек. Эшик биздики белгилүү. Мисалы үчүн, бул бизде ооз, мурун, кулак, кулак дагы. Кулактан суу бузбайт, бирок май бузат, бир аз туруп келет. Демек, биринчиси ооз, экинчиси мурун, үчүнчүсү кулак, төртүнчүсү дубур, көчүк, бешинчиси вафаржул марати, аялдын алдыңкы мүчөсү, аялдын аврети. Эркектин абрети кире турган эмес, бирок аялдык ушунда. Анткени аялдын ичинде ал жерде бир канча абрет болот. Төрөй турган жери өзүнчө, зара кылган жери өзүнчө, ал ошол китепте ушундай айтылынат. Демек, аялдын абретинен кире турган болсо, бул эркектин көчүгүндөй эле өкүмдө болот. Ошол жерден кирген нерсе орозону бузат. Мисалы үчүн, жанагы бир докторго барса, доктор чукулап көрөт, жанагы простат болуп калса, колун салып көрөт экен, башка кылат экен, бузула бузулбай дейт го. Ошол эле маселе аялдардын арканкы авретине дагы, алдыңкы авретине дагы колун салса, ошондой эле өкүм алат деген сөз. Демек, аврети.